Реалдуу баа менен Арча Бешик конушунан 4 сотук жер аянтында жайгашкан 12ге 15 размериндеги, баардык ремонту менен, баардык коммуникациялары менен шашылыш түрдө үй сатууга чыкты, туугандар. Баасы 175 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Сиздер бул дарекке келүү үчүн Южный магистраль менен Чортекованын кесилишинен Чортекова менен бир 300-400 метр чыксаңыздар, кайра ушул оң тарапка, биз турган Ойсул ата көчөсүнө буруласыздар. Ойсул ата көчөсү, 76-дарек болуп калат, туугандар. Баардык коммуникациялар центральный: газ, суу, свет, канализация. Анан мечит, мектеп, бала бакчасы дагы жакын. Мектепке балдарыңыздар жөө эле барып келсе болот. Көчөсү кенен, ар бир столбада жарыктандыруулар орнотулган. Ушул жер кире бериш жайы, бул жак жагы ворота, калиткасы орнотулган. Киргенде эле ушундай үйгө чейин узун болгон сплошной евро брусчатка басылган, туугандар. Бул жерге, ушул жерге кенен бир төрт беш унааны кенен баткырсаңыздар болот, туугандар. Көрдүңүздөр, сонун эки жактындеги дубалы дагы үйдүн сыртына под цвет болуп, ушул жидкий травертин менен кооздолгон, туугандар. Мынакей, ушул 12ге 15 размериндеги үй, туугандар. Үйдүн асты, бул жак жан тарабы баардыгы ушундай евро брусчатка басылган. Те бурчта сырткы ажатканасы дагы жайгашкан, туугандар. Үйүнүн асты ушундай сплошной навес болуп, навестин асты тоникофон менен кооздолгон. Ушул үйдүн астына чыкканда эле бул жери дагы кенен, туугандар. Бул жерге дагы жанагы жайында тапчанды коюп, чай ичип отурсаңыздар болот. Үйүнүн бул жак жан тарабынан 1 метр бош орундук калтырылган. Үйүнүн артынан дагы 1 метр бош орундугу бар, туугандар. Бул жак жагы болсо топкасы, туугандар. Кааласаңыздар, көмүр менен, газ менен, электр энергиясы менен каалагандай колдонсоңуздар болот, туугандар. Үйдүн ичине кирели, жүрүңүздөр. Брон эшикте үйдүн фундаменттери бийик, сырты баардыгы, сырты, потологу жылууланган, туугандар, пеноплекс менен. Киргенде эле ушул биринчи эшик, ажаткана бөлмөсү. Көрдүңүздөр, кафелдери басылып, ремонту сонун, туугандар. Анан бул жак тарабы болсо жуунуучу бөлмөсү, душевойу, стиральный машинкасы, раковина, күзгүлөрү баардыгы ордунда. Бул жак жагында гардеробный шкафы турат, анда бери бул жагы бой күзгүсү, туугандар. Сонун бул жак жагы кенен болгон холл. Көрдүңүздөр, потолоктору үйдүн бийик. Анан эки чоң жылытуу, эки чоң люстрасы орнотулган, жарашыктуу. Бул жагы ТВ зонасы. Ушул залдын бул жак тарабы эркер болуп кооздолгондугу үчүн үч терезеси бар. Ар бир терезенин астында жылытуу батарейкалары бар, туугандар. Бул жак жагы мынакей кухня бөлмөсү, чай иче турган стол, стулдары, холодильниги. А бул жагында болсо газ плитасы, вытяжкасы менен раковинасы дагы бар, туугандар. Өтө сонун. Андан ары ушунун эле туш бөлмөсүндө мынакей, туугандар, кенен болгон зал бөлмөсү, эки чоң пластик терезеси коюлган. Терезелердин астында ушундай жылытуу батарейкалары, бул жакта коноктосо турган стол, стулдары турат, эки чоң люстрасы, ушул пардаларга, занавескаларга под цвет экен, туугандар. Анан ар бир үйдө өзүнчө вытяжкасы бар. Андан ары, туугандар, бул жак жагында үч спальный бөлмөсү. Оң тараптан көрсөтөйлү. Ата энелер уктоочу бөлмөсү. Мынакей, туугандар, кийим сала турган шкафтары, ТВ зонасы, пластик терезеси коюлган, жылытуу батарейкасы, потолоктору бийик, люстрасы дагы коюлган, туугандар. Андан ары бул жак жагы детский бөлмөсү, туугандар. Мынакей, детский бөлмөсү, балдардын бөлмөсү. Дүйнөнүн картасын коюп коюптур, көзгө жагымдуу, сонун болгон обойлор. Андан ары бул жак жагы, туугандар, мынакей, кыздардын бөлмөсү. Мынакей, сонун обойлору дагы мыктылары тандалып жармаштырылыптыр. Бул жакта кийим сала турган шкафтары, бир кишилик диваны турат, жылытуу батарейкасы орнотулган, пластик терезеде люстралары бар, туугандар. Үйдүн жалпы полдору ламинат. Көрдүңүздөр, сонун үй сыртынан дагы жылууланган, потолоктон дагы жылууланган. 12ге 15 размериндеги таза 4 сотук жер аянтында жайгашкан үй. Баасы 175 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Арча Бешик конушу, Ойсул ата көчөсү, 76-дарек болуп калат, туугандар. Ээсинин номери описанияда турат, чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр. Сиздер менен Тез кабар болду. Лайктан басып, комментарийден жазып, дос тууган группаларга бөлүшүп коюңуздар. Ассалому алейкум.